Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандостор! Биз бүгүн Кара Суу жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылынан салам айтабыз. Маданияттан Бактыбек болбонунан өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен ат менен жакшы өспүрүм сатылат экен. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Атты байкаңыздар, биринчи номерде карагер келген бир бычымдуу ат сатууга чыкты. Эми ээсинен маалыматты сурайбыз. Лайк басууну унутпаңыздар, туугандар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Бактыбек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, жакшы. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы. Аттын зору чыгат экен буюрса, бычымдуусу келишкен, кабак, баш кабактары келишкен ат чыгат экен. Канча жаштагы ат чыгат эми? Бунун жашы, ака, 3 асы азыр. 3 асы. 6 жаш жашын айтсак. Туяктарына, көкүрөктөрү дагы кең экен, э. Кабактарын көрүңүздөр аттын. Аттын эми породасы кандай болду, Бактыбек? Породасы таза карабай. Карабайыр, кыргыз жылкы. Узундугу, мына жерлерде тавролор дагы бар экен, э. Кыргыз жылкы. Таза кандуу жылкылардан буюрса, жоон жолпу экен жаныбар. Эми аттын бою канча чыгат? Аттын бою, ака, бир 58 уровень. 58ге өлчөп алат алган адам. Жылуулары жайында экен. Балдар минсе болот экен мына, демек жаш балдар минип турат, жаш балдар мине берет баягындай. Булагы тамай, ака. Булагы тамай ат. Кандай булактарга салынып чабылган ат эми бул? Булагы бул торпо булак, така булак. Тандабайт, ака, жете берет. Булак тандабайт. Тандабайт. Кайманаты барбы аттын? Кайманаты эми бунун кандай? Кара куш эле деп койбойлубу? Кара куш. Кара куш. Кара куш. Торпо булак, чоң жыйындарда жүргөн ат. Жүргөн, ака. Тени башына, жебичине жооп бересиң. Гарантия, улагы гарантия, ака. Улак гарантия. Улагын көргөндөр жазсын комментарийге. Улак таанымал эле ат демек. Мына мындай токтотсоң эми мүмкүн бир мүчөлөрүн тартайлычы, бир аркаларыны, мына тавролорун көрүңүздөр. Бул жерде бир тавросу да бар экен. Туяктары таза, жебичине жооп берем дедиң. Ат үйүргө коюлган, коюлган эмеспи? Үйүрүн билбейм, ака, үйүрүнчү. Үйүрүн билбейсиң. Улагын билем. Алынганбы бул? Улагы гарантия. Алганыбызга бир ай болуп калды эле. Өзүбүз чабабыз деп жакшы акелер бар. Жакшы ниетте алынган. Сатыш керек эми. Эми бар экен, акча керек болгондо сатат экенбиз да. Баягы жакшылык иштерге сатылып атат буюрса. Кара куш, а, кайманаты. Кара куш. Улагыны демек текшерип, чабып көрүп алса болот. Азыр улак сезон башталды дегендей. Келип көрүп, минип, айтат го, келип бир тизгинди бир кармап анан сүйлөсүн. Аттын үстүнө чыгып туруп, бир кагып койчу көм. Мына көрүңүздөр, туугандар, эми жылоолоруну жыйында дагы ушундай кирип чыгабы? Атат. Атат. Атат, вообще да. Эми бунун баасы канча болду, баасы? Баасына токтолбойлубу? Баасы, ака, эми кара куштун баасы жакыны. Жакын эле. Колго? 3700 доллар. 3700 доллар. Түшүп берем, ака, келип колум кармасын мына. Аттын үстүндө мындай келтирип, колду кармап сурай берет. Кеми болот. Кеми болот, ака. Сүйлөшүүлөр болот. Болот, ака. Муну менен дагы бир жакшы өспүрүм чыгат дедің, э? Ал өспүрүм дагы. Мына биринчи номерди көрдүңүздөр, туугандар, баасы айтылды. Кайсы бири жакса, байланыша бересиздер. Бир чабып койсун. Бир чабып койсунбу? Ооба. Каяктан каяка кое бересиң эми? Ылдыйдан өйдө карап кое берчи. Атты сууту келгенби өзү? Чапса боло берет. Келип калды. Аз-маз чап. Калта чап. Бир жеңилдигин көрүп коелу анда көрүүчүлөр менен, э? Анан экинчи номерге өтсөк, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Атты тааныгандар билет, ака, кандай экенин. Таанымал ат. Кара суунун эле атыбы? Кодат мынакей. Жаныбар, мына көрүп турасыздар. Улагы жооп, ака. Улагына жооп. Мына кайтарып дагы кое берип койду. Мынакей, туугандар, биринчи номерде болду, оз элпек экен, а? Элпек, элпек. Өтө сонун. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Экинчи номерде мына өспүрүмдүн өртүн издегендерге өспүрүмдү көрүңүздөр. Жоон жолпу келген бир бычымдуу өспүрүм чыгат экен. Сиздер менен маалыматына чогуу күбө болсок. Бактыбек, бунун жашы кандай болду? Бунун жашы, ака, жазга калтатай болот бу. Жазга полторашка чыкма. Өтө көкүрөктөрү да кең, жакшы өспүрүм экен, э, жаныбар. Бүт. Тиштерин тартып коечу, тишини мындай узак жакындан көргөндөр бар эми. Туяктары таза. Тиши. Төрт казыгы. Тишин мындай ачып көрсөтүп койсок. Тишин дагы тартам экен. Узак жакындан көргөндөргө. Анык болсун. Бирден өтүп атыптыр да ошондо. Ооба, өтүп. Бул эми жетеке жаңы түштү дедің. Жаңы келди. Байланды, ака. Жаңы байланды, нокто салынды. Бул каяктан келди ошондо? Бул өзүмүнкү эле. Өзүңкү элеби? Тоодон алып келди. Жайлоодон келди. Туяктары таза. Эмне, ана кичине жип түшүптүр, а? Ол кечээ жипке байлаганда эме. Жип кыйыптыр да. Мына секейин бастырчу эми мындай чаткаяктарыны. Бул бою канча чыгып калат? Бою 1,55. 1,55тин тегереги. Тегереги. Кличка коюлду, коюлбадыбы буга? Кличкага алган адам коюп алат. Тени башына, жебичине жооп бересиң. Комбайн, ака. Алып кирет. Алып кирет. Салган эмеңиз жейт. Жайлоодо бош эле жүрдүбү ошондо? Бош жүргөн бул. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул өспүрүмдүн баасы кандай болду эми? Өспүрүмдүн Полторашканын баасы баасы дейли эми мындай. Жакын эле 2,5 миң доллар, ака. Жакыны 2,5 миң доллар. Эми номерлерди айтып өтсөң. Келип көрсүн, ака. Келип көрөт, кайсы бири жакса ала берет. Жакса, жакканын алат, ака. Номерлер. Гарантия, жеп ичиши бүт. Тени башына. Башына. Келип туруп акча санай берет. Номерибизди айтып койсок, ака, 550. +996 550 менен. 81. 81. 91 91. 91 91 номери менен байланышасыздар, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар.